Өзүңүздү жакшы иш менен алек кылбасаңызчы, каалайсызбы, каалабайсызбы, жаман ишке алек болосуз. Бейиштин жолуна өзүңүздү алек кылбайсызбы, каалайсызбы, каалабайсызбы, сөзсүз сиз дозоктун жолунда алек болосуз. Ошон үчүн ушундай доордо жашап атабыз, туугандар. Биз бири бирибизден артык бизде кыйын эмеспиз, бирок бири бирибизге болгон жакшылыгыбызды, билгенибизди бөлүшүп атабыз. Ошон үчүн мүмкүн болушунча дааватка чыгып туруң. Бул, иншалла, такыбалыгыңызды бекемдейсиз жана элибизге жакшылык таркатканга салым кошосуз, Кудайым буюрсачы. Бош убакытпы, иштеңиз, жалкоо болбоңуз. Тренировка өтө жакшы. Акча таап, акчаны ысырап кылбай, жумуштап, билим алайлы, өнөрүбүздү өркүндөтөйлү, бекер болбойлу, бекер болбойлу. Бул алсыздык, жалкоолуктан пайгамбарыбыз күн сайын эртең менен да, кеч.